Kayaktan çoğmaydın size başında? Ең айлда? Кайсы айда? 7 жашка чейин айылда, Көлдөгү. Карашар деген айыл. Неме алып калды? Тескей жагы. Тескей жагында Балчыдан маңдайындагы айыл да. Балчыда панорама көрүнүп турат бизде. Жылтырап турчу. Аа, о, баягы айтып атпадыңыз беле. Неме? Тиги неме да жана Саяхбай Каралаевди кош жактабы? Не, жага жетпейсиз, жетпейсиз. Биз тукумдан болобуз. Биз кийинки экинчи айыл. Аа, экинчи айыл. Анан айылдан чоңоюп анан бияка келгенсиз. Айылда болдум. 7 жаш, 6-7 жаш Балчыда болуп мындай. Балчыда жашадык. Андан кийин Кант. Мындай Бишкек акырын-акырын келдик да, сразу келейбечи. Сразу оз ачылып калбайчы. Акырын Канттан орусча үйрөнүптүр, анан Бишкекке келдик. Анан уже мектеп окуй баштаган, ошо Кантта 1-2 класс болуп, андан кийин Бишкекке келгенбиз. Аякта да Бишкектен биз сразу центрге келип алган жокпуз. Биринчи тиякка каптадык ылдыгын райондор аркы жыл массив тарап Дордой жактан. Мынтип ал жерден анан акырын-акырынан кирдик да. Учкунда жашадык. Көп-көп ошол учкундан өстүк да. Ошо 5-чи класстан баштап эле ошол жерде. Анан айынан кайра дагы центрге келдиңиз, э? Азыр прям центрге келип алдым, ошо өзүмдүн үй менен болгон. Ата энеңиз учкунда. Ата энеңиз учкунда. Эмне иш кылат ата энеңиз? Апам ушу неме болгон өмүрүн милиционер болуп иштеген, пенсионер, азыр пенсия чыгып кеткен. Ошол кийин аягы эң акыры ошол неме дешти, паспортун столду иштеди, ага чейин ошо Свердловское МВД экен, ушундай болду э милиция. Ошол себептен көчүп жүрдүңөрбү? Жок, жок эмес. Ал себептен эмеспи? А жок, ошол себептен мен айылда жүрдүм да. Памдыкы окус, эми окус алар дагы баягы иштеп атып да окуп да ушинтетпи? Жакшыраак болуп. Ошондо мен эми чоң атамдын колунда жыргалды ал жакта. Чоң атам чоң энемдин колунда өстүм да кичинекей кезимде. Ошо. Ал үчүн деле эмес башка. Чоң ата чоң ошо сизден Балчыда ошондо 7 жашка чейин эле дедиңиз э тиякта. Айылда, айылда. А чоң ата чоң апаңыз менен 7 жашка чейин болуп турсуз да? Кийин жай сайын барчу? А жай сайын барчу. Жай сайын барасың да. 3 ай жүрөсүң да. Ошол жөнүндө айтып бериңиз. Давайте. Неме меники просто неме да? Мен чоң ата, чоң апа деген вообще көргөн эмесмин да. Улуурак да э себеп. Тайта, тайны да көргөн эмесмин да. Мен папам менен мамам эле да. Анан ошон үчүн мен школдо жүргөндө балдар каникулдан кийин келип айтып калат го. Чоң атамдыкына барып келдим, мындай каймак жеп келдим аркы. А менде андай жок болчу да. Анан ошон үчүн мамам неме кылыпчу типа ошентип калбасын деп башкалар чоң аталарына барып келдим дегенде ошентип калбасын деп өзүнүн туугандарына алып барып же болбосо атамдын туугандарына алып барып койчу да. А бирок по-любому алар деле прям укмуштуп деле айыл айылда жашачу эмес, андай жайлоодочу. Биздин Нарын шаарында өскөм да. Анан тигилер болсо Ал Башы районунда болчу. Андай деле жер эмес болчу да, прям ат минип анан монтип келдим чоң атама дегендейчи. А ошол кызык болорчу, ошол жашоолорчу, а чоң атам эми кандай жашоодо элечи. Ошондо. Эми айыл деп айталы жалпысынчы баягы чоң атам менен деп эмес, а вот айыл деген ошол өзүнчө бул атмосфера да. Бул деген вселенная деп койсоңбу. Бул бир өзүнүн бир аурасы бар да. Эмне дегенде ошол пейил ал жерде ток да элдик. Кенен жүрүшөт баардыгы, жана сиз айткандай туз сурап дегендей бири биринен туз сурап эмес, ошол кетменден жасап туруп берген эл да. Анан бул шаардыга окшоп заборлор өтө өсүп кеткен эмес. Адамдын, элдин, коомдун пейили ошондой саналып аткан. Забор көтөрүлгөн сайын болду даже пейилим түшө баштайт да. Айылдар эми ачылып, бири бирине ишенип турат, таянып турат. Ошонусу жакшы да. Эң жакшысы айылда жүргөндөн, айылдан анан чоң атаң ошол көкүрөгүндө жыргалда. Небере урушпайт да. Эркелет. Ата энең деле эркелет, немечет. Ата энең кичине строго урушпай турат го. Чоң атаң чоң эмеспи? Жыргалда, эркелеп эле жүрө бересиң. Майда баягы байкең жегең деген бар, алар өйтүп жумушка салып турат, бирок ал да жакшы да. Жумушка ошол бышкан жакшы да. Айылдын жумушу эмне дегенде оорураак да. Шаарда эмне иш кылмак элең? Мисалы сиз нарында жүргөндө ошону санасаң көп деле жумуш жок го. Короот бир аз. Короо да жок болчу да. Даже ошол да жок. Жок, короом бар, бирок агросагород жок да. Нарында этажка жер болчу. Балконуңуз күтүрү. Бирок жөн эле короо да. Аякта агросагород жок. Күрөк мүрөк деген андай да жок. Үйдө эми жумуш максимум бир шыпырасың дээде бир идишпи? Айылда жакшы да. Эми аны мен деле өттө кылчу эмесмин, бирок сага оор эмес да ал нерселерчи, андай иштерчи. Чөп түшүрүш керек, атты тияка апарып келиш керек, көңдөң оодарыш керек, чоң печкени жагыш керек деген нерсе жөнөкөй эле болуп калат да.
Günün кылоткан ишиле болуп калды да, айылда ушундай. Сиз ошолорду кылдыңыз беле, жагы көңүң жаап, наркы берки. Кичинекей кезинде кылбайсың эми, ошо аралашып жүрөсүң да. Тигини чуш апарып жүгүрүп бара калды. А, бирок жай сайын барчык да. 11-чи класс бүтүп, нары бери болчок да. Аны кыласың да. Алар келе жаткан шаардагы келе жатат, неберлер келе жатат дегенде алар жумуштарын даярдайт да ошого чү. Эмнеси чөптү чапканда ошого даярдашат, так, отур, чөптү моянда чабас, тигилер как раз келсин. Ийиндин мунчасынан жөнөткүлө дейт да. Айла болот. Ателерге повод бербей, эми барып эс алып кел деп жөнөтчөт, баары айылга барып кел, эс алып кел деп жөнөтчөт. Ошол маалда келгенде чөп бирок өзүнөн. Бирок ошонусу менен кайф. Вайп бар да. Вайп деген сөздөрдү кийинип үйрөнөтпөйсүзбү? Ошо сезилдерди, ошо ашактын сезесин да. Чөп чабы, ошо жерде обедке жарманы алып алган, же болбосо жана кезүү деген туз беле? Кезүү деген бар. Койлорду жетип, очерет менен келип айланат келет да, анан атты алып алып, бүт айылдын малдарын жыйналып анан тоо жакка кетесиң да, сизди ордуңузга барып келесиң. Андай өзүн ответственность да, жашсың да, какой-то класс болушу мүмкүн, может эми точно билбейм, бир 7-чи, 9-чу класс болушу мүмкүн, там кичинекей болушу мүмкүнсүң, ал кичинекей кезде эле болчу, 6-чы, 5-чи класс эле. Жалгызбы? Иә. Жалгыз. Жөн үйдө врачка болчу. Анан мисалы бир үйгө келет да очерет. Мисалы бир үйгө келесе, анан үйдүн ичинен эле чечилет да. Мисалы же байкен кетчи. Байкен алба өзүң. Ал болсо бирок башка иштерди, суугат иштерин кылып атса, анан нормальный кичине чоңоюп калган кезде, давай силер чыгасыңар кезге деп коет. Бүт айылдыкын сен карайсың. Өзүнө жаман ответственность сезесиң да, баягы мен аларды кайтарып атам депчи. Бүт айылдын малы депчи. Анан эмеси сонда, ошо вайп деген, ошо жарма салып берет, сени мындай аябай куржуп берет да. Мойынды жеп жаткандай да. Нан, мына бул каймагы, тиги чыгып сатыр кылып аттын баягына турат, анан орду бир жерге туруп алып туруп, обед кыласың деп. Майлыкты салып коюп, обед кылсын да. Анан именно аттын үстүнө мингениң өзүңдүн да сонун сезесиң да, ат деп талашасың кичинекей кезиндечи. Атты мененчи деп атып, анча мынча жерге жөө эле жөнөтүп койчу, жөө дагы кыдырчы. Ушундай кызык нерселер бар да. Айыл, айылды айттыңыз да. Чоң ата, чоң апаңыз. Эми бул баягы адамдарды байкандысыңбы, кээбирлер баягы дээринен акылдуураак болушат го. Мындай карасаң окуган жайы деле аябай карабарат эмес. Ошол баягы эме чоң ата, чоң эненин колунда көп жүрүп калгандар, ошол баягы алар эме деген барго, ум анан мудрость деген барго. Ошол ошол чоң аталар менен болгондо өтөт да. Мындай алар мен ушуну байкагам да. Көп кишилер менен сүйлөшүп калганда сенде чоң атаңдар менен жолуктуруп туруп калдым беле дейм да. Ооба деп коет да. Эгенде ошол мудрость сезилет да. Эмне дегенде алар деген. Мындай баягы акыл эле үйрөтө бербей, баягы ыйман жагын дагы кошуп айтышат да, мындайча айткандачы. Чоң ата чоң эне эмне дегенде алар эми аны мусулман боло баштайт да, карып аткан кишичи. Эмне дегенде алар деген акырын ушу жашоону көрөт, өмүрдү көрүшөт. Биринчиден өздөрү да ошол түшүнүккө келишет дегендейчи. Анан ошон үчүн алар баягы көп нерсе эле мынтип макал менен же жашоонун өзү көргөнү менен айтышат да, баягы бир тум сөз менен айтат да. Ата энең тем более мурда жашыраак да, өзүң жашыраак кичинекейрээк кезинде алар да жаш да. Алар болсо түшүндүрөт да, муну кылыш керек, мондай кылбаш керек, анан мындай болушу мүмкүн, анан дейт да. Чоң атаң бул макал менен айтып коюшу мүмкүн да ошонун баарынчы. А сен ошол макалды ойлонуп коюп жүрүп мындай ошону менен баягы териңдейт да акылың мынтип мынтип. Объемун чоңойтосуң да ойлонуп атыпчы. А сенин ордуң ойлонуп койсочу, муну кылсаң мондай болушу мүмкүн, ошон үчүн тигинтсең тигинтпе десе деп эле кете бересиң да. Шыгылып умак айтып турат деп эле жүрө бересиң да. Ошол айырма бар. Ата эне менен чоң ата чоң эненин айырма ошонусу бар да. Бирок акырын акырын аз байкасаң өзүңдүн ата энең уже булар чоң атанын акылын жеп калды да уже боло баштады акырында да. Азыр азыр небересин алып барып каласың, анан алар биринчиден өзүнчө таттуу мынтип жүрүшкөндөр, анан өздөрү токтолуп, анан баягыда тарс тарс деп катуу айтышпайт да алар. Ойлонуп акырын байкашып акырын түшүндүрүп калышат экен да. Өзү ушундай адам ушундай окшойт да заман өткөн. Анан чоң ата чоң эненин колунда өскөн ошол колунда өскөн деген ошол акыл жагынан ушундай нерсени салат да. Тук тук туруп мудрость жагынан ошо үйрөнө турбайсызбы? Бирок анча мынча үй бүлөлөрдө жашыраак кезинен эле мудрость болот да, ата эненикичи атаныкычы. Айрыкча бул баягы ошол дин жолунда жүргөндөр, эми ажылар вообще вопрос жок дечи. Карыке эмелерчи, ушу дан уже аксакал да. Мына сиз уже аксакалсыз деп койсуң. Сиз өзүңүз өзүңүзгө акыл бересиз деп койсуң. Ошондой сыяктуу баягы мындайча айтканда читить можно дегендей да. Алдын ала 5-чи класс таптап кеттим дегендей да. Мен азыр ойлонуп калдым, тиги нарында маампам бар да. Ошо пимашкаларды жиберип туруш керек окшойт э. Жөнөтүш керек, обязательно жөнөтүш керек. Мындан өтөр жакшы бир неме жок да. Баягы кыргыз бойскаут дешет го. Америкада бойскаут дешип атайын жөнөтүшөт го балдарын. Бышык болсун депчи. Отту эле кудук менен токойду кыдырган үйрөтүп анан. Ошол кыргызский бойскаут это айыл да бизде. А бойскаут болуп кетиш керек. Бекер эле турат да.
Мында Boy Scout'тун эми 9-чу класста жакшы деңгээл өткөм да, жайлоо деген деңгээл бар. Бул деген высший ранг да, жайлоодо жүрөсүң да. Анан бирок жана бир жума, эки жума жарабайт ал. Аяктан жыргап алып, мызычалык ара келесиң. 3 айлык жана өтөсүң да, 2 айлык, 3 айлык ач. Атты таптан үйрөнүп, жана бозидин курганын үйрөнүп, чөптүн мындайынан тигиндейин айырмаларын көрүп, малдын бүт периодун көрүп чыгасың. Тууганын тигиндейин тигинтип, бүт үйрөнөсүң да. Эң жакшы ранг ошол да. Boy Scout. Ошол. Жайлоо дегенде өзүнчө деңгээл да. Аякка да жөнөтүш керек племяштарды. Алар жыргашат да. Анан өзүбүзгө да, кыргызга пайдалуу. Өзүбүз да барып турушубуз керек ошондой жерлерге. Жанагы пейил деп айтпайсызбы? Айылдын пейили башка да. Ошол жерде туруп, заман башкача өтөт да. Жанагы кайсы кинодо эле горизонт событий дейт го. Интерстеллардачы. Планетага түшкөндө убакыт башкача өтүп анан. Орбитадагы көп убакыт башкача өтөт го. Ошол дал ушундай да. Айылда убакыт башкача өтөт, башкача скорость да. Бул жерде бир 5 мүнөттүн ызычы салып ийишет го. Тигинде тигин алып келбейт билен жакка жетишпей калдың, ызычы нерв тегерегинде го. Тетиги плача жок, кантем чашты жазаш керек деп үйдөгүлөрчү амийди таң каласың да. Ачакка кирсең кенең го, шашпайчы. Оло, бирок тамды кантесизчи, шашпа. Анда Тилек Матбай экенин чакырып ошол карап келсе болот, макул. Анда үйүндө баралы го, азыр ошол жүрөт. Азыр тиги заман өзгөрүп, время бат өт баштады дейт го. Ал заман өзгөрбөй эле ошол мисалы бияктан деле ошол эле заманда айылда делечи. Ооба. Просто ошо бияка адамдар башка, бияка адамдар башка болгондуктан, э? Бияктын убакыты бат өт, бияктай бияка дүйнөгө ат салышабыз да. Дүйнөгө ошон жер шашабыз да. Шашуу изинчизде да, акылдын ичинде да убакыт. А тиякта адамдын пейили башкача болгондуктан убакыт уже башкача. Бирок баягы жалпы жердин пейили бузулуп келе атпайбы? Ошол жалпы времени ускоряет этот болот да. Жалпы время ошончо ускоряет этот. Элдин пейилине жараша, сиздин пейилиңиз жакшы болсо да ошол влияет этет, э? Жалпы болот да. Баз бирибизге байланыш да. Ба илгери капырларда ыймандоочу дегендей. Илгери баягы заманда алар дагы ошол тиги океңдер деле бүт бар делечи, тиги букеңдер деле, евреңдер деле бүт бар же ой дечи да чоң аталарчы, ойчу эмдечи да. Анан азыр заман өткөн сайын жалпы дүйнөнү шаштырып атпайбызбы? Баарыбыз. Анан азыр мукеңдер деле баягы катор болуп атат бирибизди. Сигналдан бакла. Бул сөз барбы эле бул сөз дагы? Же өзүң таптасың мында? Мукең деген? Жок, капырлар ыймандуу деген. Ия. Барбы эле? Жок, тамашалат. Капырлар ыймандуу деген мурун. Жок эми, жок эми. Бирок реалдар ошондой болчу да мурунчу. Оо да. Даже ошолор өлөсөнүн отношения кылчу эле го. Оо. Ушундай да азыр деле мына шаардан алып туруп мында бабушкалар менен сөзүшүп бар. Ошол. Анан жапжаш мусулман кыз менен сөзүшүп көр да. Тигил немерекпи? Оо, кээде амийде таң каласың да. Ошол баягы илгеркилер демерек болчу да, ой деп ичимде. Азыр шашып атпайсызбы? Кайка шашып атабыз? Көргө шашып атабыз. Ан чоң апа, чоң атабыз. Могу немеде Бейшенин таманда киносунда башында неме кылат? Апасы неме просто мен ошо айылдагы ошо апамдар жүрчү деп атпаймынбы? Анан эстеп кеттим да, апамдарды кошунда болчу да мындай. Бир тамак салып же болсо варенье салат го, варенье салып туруп анан мыягын мойстан деп ошону апалар эле кылат го, башка эч ким унутпайт. Антипче тийип калгандар кашык менен минтет да. Тийип туруп э ошо колду башкача, сен антылбайсың э, башкача жери го, мыягы го иштейт да. Ошол кинодо башында эле ошол көргөзүлөт да. Апасы багымдатып туруп биткенден кийин ысык нан жабат, анан там минтип-монтет, короче точно ошо неме да, чоң апанын неме вайбы да, сиз айтканчы. Сиздики да ошондой чоң апаңыздын нелери бар, айтып бериңизчи. Энемдинби? Оо, энем. Кичинекейге ошол эң да, эң мээримдүү болгусу энем болчу да. Бүт жашоо да биткенчи. Чоң атам колдо жүргөндө, мисалы эмнеге кыргызда кээде өзүнүн ата энесин байке эже деп жеңге деп ошот го. Ал ошентип баягы кыргызда мыянда атасы турса, анан тиги жакы баласы, анан кичинекей баласы төрөлгөндөн анан ошонун көзүнчө ата дегенден уялчы да, баягы баласы ата дедирипчи. Ой, эзе ата болуп кеттиңби дейт да, эми анын атасычы. Биринчиден баягы ден соолукта болгон үчүн чоң ата чебере туура дегендей баары бар да. Экинчиден анан баягы ыйманы ошого барчы да, баягы тиги неме азын өзүнүн атасынын көзүнчө аябай ата боло албайт да бала. Уялыш керек. Ал дагы бала да, ошентип айырма көрүнүп турат да. Анан тиякта энеңдин тиги чоң атаңдын тиги жактын акылын көрүп атсаң, ыйманын көрүп атсаң, чоң энеңдин баягы мээримин көрүп атсаң, баягы ата энеңин салыштыра аласың да. Эмне менен салыштырасың ата энеңди? Анын ата энелери менен салыштыра аласың да, башка эч ким менен салыштыра албайсың да. Ошол
Енем да эң баа, кичинекесин баштап, ай, ал 12 баланын энеси. Батыр энеме алган. Ошол 12. Сиздин атаңыз канчанчы? Мен баамдын. А, атаңыз. Мен 6-чы окуп кеттим. 6-чы. Ортон окуп кеттим. Ортодо. Ошол анан энем айбай акыл да жетмечи, бүт жанан, бүт карап турчу, ушунча баланы тарбиялап өстүрүштү да. Анан буларда замандын ортосунда болуп калды да. Мурдакы заман. Ооба. Азыркы замандын ортосунда болгон мугалим өкө тең. Чоң атам директор болчу айылда. Ох ата. Булар баягы немелер да. Академиялык эмес мышление менен баягы өсүш керек деп жөн айыл эмес да, бирок ошол эле малда бүт тууганчылдагы кошунулар менен айылдыгын эметип ушундай болчу да. Анан энем бүт жетишчи, бүт карап турчу, отуруп алып. Бүт мындай көзөмөл болчу да, сөз менен элечи. Кичинекей неберелерди да жөн жүрчү эмес да. Сен тети жөжөлөрдү мыняка айдап кой дейт да. Кичинекей пацан, мен ошо бизди да. Так, силер тети чукоздар деп келе, так сен кичине чоңро торпокто тияка тушап кел, сен тигини тияк. Анан бүт кайсы баласы каякта жүрчү билчи да, сезип да турчу билчи. Памды айтпайт. Ошо энем Бишкекте, Бишкек чоң го. Лебединовка жакта тети бир поле жагында бир айыл дедим, бир үйдө квартирант болуп пам ошо жака келиптир, шаарга келген да, бир окуу жай окуп анан иштеп анан переживай да деп ошо айылдан чыгып алып телефон жок да ал кезде. Тигинде да телефон жок, провод да жок, адрестер да билбейт. Просто сезип эле табып келиптир. Туй. Таң калышты дейт да, пам да ошо айтып берет, таң калышты. Кандай сезгенде деген Лебединовка кетем деп да айткан эмес да, э? Шаарга эле кеткен да. Ошол единственный бир сөз Лебединовка деген эле сөз болуптур. Где-то кандай эле Лебединовка дегендейчи. Шаардын бул четинде экен деп эле бир угуптур, бирок связь жок. Шаарда деген, Бишкек шаарында дегенден оор го. Айылдан Бишкек шаарында деген уккан ошону чыгып алып, токтоп жана түшүп кыдып ошону таап барып турчу. Жүрөгү сезип барып турчу ошол жерге. Энен жүрө өрчүлдү да. Пам таң калып айтып берет да ушунчу, кантип депчи. Оле, андан сырткары бир баласы ооруп атса, чук сразу жетип барчу экен да. Телефон жок да, жетип барчу экен. Ооруп атканын сезчү экен да. Ушу канча баласын ушинтип. Тияктар өзүнүн балдары бар да. Ага, өзүнүн балдарын тигилер баккан караганда бул ошон тиги өзүнүн баласы бирөө деп келе калат да. Сезет да. Ушундай болуп экен да. Менен бирөө бүт карап турчу. Анан бул андан сырткары бул ошол замандалар айтча көлдөгөр жакшы таанып го. Семейный ансамбль дегендер мода болуп кетти да. Мода эмес, ошол заманда чыгармачылык эмес да, бул өзүнчө бир деңгээлде болчу экен да. Үй бүлө, үй бүлө менен ансамбльдер курулчу экен да. Үй бүлөлүк ансамбльдер болчу экен. Анан ошонун арасында бүт өлкө менен таймаш болуп турчу экен да. Мисалы бир команда, алар ырдаш керек, бүт жагынан болуш керек, бийлеш керек. Поэзия, манас айтып, бийлер, постановка, театрнын баары бар. Бирок сиздин командаңыз только үй бүлөңүз болуш керек да. Бир тууган болушуңар керек да. Анан ошондой конкурстар болуп турчу экен Кыргызстанда. Кыргызстанда. Ошондо Киргизский ССРде. Ошол заманда. Анан ошого катышчу экен булар. Полный семья менен анан булардын постановка. Жана 16 бала менен 12 бала. Анан булар ошо чемпион болушкан. Семьясы менчи. Кыргызстан боюнча. Анан илгерки документалдык видео бар. Чоң атам, чоң энем отурулашып, 12 баланын бир баласы монт, бирөөсү биягынан ыры бар. Бири келип коюнума сылат депчи. Бири келип коюнума жашынат деп балдар жөнүндө ырдашып, анан бир костёрдун маңдайында чоң атам менен чоң энем отурулашып, ырдашып. Эски видео. Аны ти мамлекет каржылачу эле. Ой, уюштурчу. А тигилер өздөрү айыл менен каржылашып, баягы чыгышып, анан ошентип катышчу экен да. О, конкурс мамлекеттик болчу, э? А, конкурс мамлекеттик. Ошондой болчу экен да. Анан булар ушу жалпы чыгып анан эме чемпион болушуп анан алар жөнүндө тиги Москвадан документальный фильм тартабыз деп келишип тартып, мен төрөлүп аткан видео бар, ошо видеодо мен түшүп калгам. 5-ке бөлүп аткан, эң эми төрөлүп анан 5-ке бөлүп аткан бар экен. Как раз ошо семьянын тартканы келсе анан а вот кичинекей баланы бешик деген теманы кошуп кетем деп тартып мен жатам тияктачы. Так что мен төрөлөрүм менен актер болгом да. Ошондо алар чемпион болгон жылы төрөлтүрсүз да, э? Жок, ал жылы билбейм аны. Ал ошого прям тиешеси тартпапты, ал баягы Баатыр эне дагы деп анан ошентип катышат булар деп анан кыргызский колоритти көрсөтөбүз деп ошондо чоң аяк. Сиздин эң биринчи киноңуз ошол экен да анда. Почти. Ал барбы эме тармактарда? Мончолук гилтеген ленталар бар го мындай тоголок. Ошондо бар, э? Ошондо бар бизде. Анан мындай кассета өткөзгөнбүз.
көрүп турасың арбадан сонда. Мен мо недавно отурп ошон цифровой кылышым керек деп какой-то бир компьютерге киргизгем. Анан ошол хардтар вирус болуп бузулган да. Мына заманды немелери тигилер болсо сонун эле турат, адеттеги цифровой деткенден кийин бирден ал хард бузулуп кайра тиги кассетадан кайра көчүрүш керек экен деп жүргөнбүз. Бирок бар бүт бар бар. Свет ачей маях деп ошол энеме арнап атаганда атам, чоң атам, чоң энеме, чоң энемди свет ачей маях деп атын коюп, анан ошол фильмди свет ачей маях деп койгонда, анан биз кичинекей чет ачей маях көрбөйлү, чет ачей маях көрбөйлү деп эрчип барып туруп, анан биз ошон кайра кинодой көрчүк да. Кичинекей баары кичинекей эле дегенде чоң-чоң байкелерин жапчаш, эжелерин жапчаш, энем молодой да, ошолор көрөрчү отурупчу. Ошондой бар. Энемди көп көрсөтөт ошол жерде кадрдачы. Анан кийин кичине эметире чоң атамды калтырып кетти. Өлүп кеткен. Жаңы эле жаман болгонбуз баары сен менчи. Чоң атам дагы бир 10 жыл жашады, жаман болду багыш. Оор экен да жана неме балдардын алдына кеткен жаман дейт го. Ооба. Ошондой сыяктуу эркек алдына аял кишиси кеткен жаман экен да. Ооба. Тескерисинче эми боло берет го, көбүнчө ушундай го. Эркек киши биринчи өтүп кетет го. Аял киши эми баягы үйлөсүн карап контролдоп калат да, эркек кишиге жаман экен. Атам жаман болуп жүрдү 10 жылдай 10 жылча. Ошол тим ойлорунда айнем аябай жаркылдагандай киши болчу, анан дагы баягы эме дагы жагы даанышмандык жагы дагы болчу, карап эле берип койчу алдаганды. Эй деп турчу анан мындай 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 кичинекейсиң да ушинтиң десе э десе билип коет. Бизди мындай эле билип койчу, өзүнүн балдарын карап билип атат. Анан жанагындай неберелери мындай эле чагып койчу да биздичи. Тура жолго салып коет бат эле сүйлөптүр да, мынтип аябай взгляддарына ошо боркер деген көрөсүң ишинтип атчу да эми. Ошол канча жашка чыкты? 60-тан ашып туруп кеткенде ошол чоң атам бир эмелерге чыгарды. 60 бирдемеге башты бар да, чоң атам 80 ашты. Чоң атам ал өзүнчө баягы постоянно кыргыздар дагы мусулмандар эми эркектин өтө бактабайт да эркектин эмесин жанагы бар го энени көп деп атасың, бирок ата деп эметпейсиң го, эми уяласың да, потому что биз по факту обязаны дегендей да, эркек кишичи по факту красавчик болуш керек да. Анан ошон үчүн антип атаң менен эмес айтып мактабайсың көп иштериничи. Бирок баягы милхомдо тургандагы баягы бүт энеме да, эне да барын ошонун баарын контролдогон. Чын эмнеге мактабайт дагы эмне дегенде, бул жерде түйүндө дагы эме бар да, баягы ошол эркекти бирок эркек кылган аял иши да. Ошонун батареясычы. Ошол жанагы сизди кинону көрчүбүз деп атпайсызбы? Ошону эстеп кетип элем. Менде бизде андай эмес болчу, андай кино жок болчу. Бирок бизде эме бар болчу? Магнитофон бар го? А магнитофонго диктофон бар болчу, билесизби? Билбейм, биздин убакта магнитофондо диктофон бар болчу. Тинде магнитофон болбу? Аудио магнитофон болбу? Мындай магнитофон кассета салбайчы. Мындай кассета болбу? Квадратный. Ооба. Чоң кассета мынчалыкпы? Мындай. А, бул ба? Бул аудио кассета, аудио кассета. Аудио. А, берки видиктин кассетасы эмес, ооба, аудио, аудио. Аудио кассетанын пустоюн сатчу. Записан. Ошону салып туруп, эми диктофонго мам кеде жа отургузуп алып, саламатсыңарбы, бул мен балам депчи. Ошентип подкаст болчу ошондой эле. Жок, саламатсыңарбы эмес, короче, мам сүйлөп, биз да сүйлөчүбүз, биз да сүйлөчүбүз. Мен мынчадамын, менин атым Эрлан депчи. Аны ал кассетаны кайра уксак болчу. Ал кезде деген, ал кезде телевизор эле телефон жок болчу да. А запись деген нерсени билбейсиз да. Анан ошону өзүңдү укканда өөлө кызык болчу да. Ошентип бир 2-3 запись бар болчу, бирок азыр каякта билбейм. Ошон чоң магнитофонубуз бар болчу. Ошол. Өзүңдү укканда кызыктуу жүрсүң да. Үнүң кичине башкачараак болуптур. Үнүң вообще башкача болчу. Биринчи технология катары кабыл алчык да биз ооба депчи. Радиодон жаздырчу анан кийин. Ошо кассеталарга радиодон жазып алсын. А сиз ошол тиги кассетаны көргүдөй телевизорңор бар беле силердин ошол убакта? Ошол убакта эмес, кийин да. Кийин көрсөтүп дегенде кичине кичинекей чоңое баштагандан кийин тиги видеолор чыга баштатканда жана чоң лентаны мындайга өткөзгөнбүз да, мындай кассетага. Анан ошондон көрчү. А башында силерге лента болуп келди беле момундай? Ооба, анын магнитофону да бар. Аныкы да бар болчу. Аны кантип көрчү элеңер муну? Анын да магнитофону бар, анын магнитофону чоң болот. Мындай чоң болот, ошол лентага кийгизет. Маны менен мындай эсимде жакшы жок, кичине керек болчумун. Бирок ошо менен көрүштүм. Типа айылда бар беле ошондой? Ооба. Же районго барып көрчү элеңер ошону атайын. Айылда бар болчу. Аз дайшык бар, бар ошол магнитофон. Чоң магнитофон болот ал. Жанагындай проектор, кинотеатрдын проектине окшошуп келет. Чоң болот.
Ошо килет, анан кийин бир демеси бузулуп иштебей калган. Кадимкидей эле жүрүм ачам улуп басып. Кассетага өткөргөндөн кийин деле үйүңөрдө видик бар беле. Ооба, ооба. Аны болсо кандай бүт туугандар бирөөнү болсо тети жерден видео эме алдык да, чогул алып турган көрмөй да кичинекей кезде. Кутой үйлөрүн турбайсызбы сиз? Жок, бул баа заманды санаш керек, ал ошо заманда көгөндө эле ошондой болчу. Жок, видик деген мен бир тууганым да бар болчу, ал тууганым этажка дашачу да. Эй, ошентип көбүлө да бар болчу да. Ал иши анын папасы начальник болчу да. Машина айдачу, Жигули айдачу. Ал кезде Жигули эмес даже москвичти кээбирлер айдачу, ал тиги Жигули айдачу. А биз ошону үйүнө барып видиктен мени көрдүм эле мультик көрчүбүз, короче. А силерде видик бар болсо ошол кезде эле. Мен кезим качан? Мен кезим сиздики андан да мурунда. Может ошол эле заман. Эме болчу биздикилер ошо туугандардын бирөөндө болчу, биринчи ошого барып көрчүбүз, анан кийин ушундай алыш керек деп акырын-акырынан кошуп ала башташкан. Куртойду айтышып орго дейм, куртой эмес, ошондой эле болгон. Эврок куртой эле экенсиңер да. Йо, тиги сиздин атаңыз, чоң атаңыз деген директор болотпу? А школдо жүргөндө директор деген ами, ал кеше деген. Ал кезде жеч эмес да акчаны эч ким. Жок, жегендиктен эмес. Вообще эле негизи эле мугалим постоянно мындай аккуратно кийинип жүрөт, постоянно мындай жашаганы мындай ушундай болуш керек деп ойлойсуз го? Жашаганын да үйүндө ушинтип жашайт болуш керек депчи. А директор вообще выше адам да. Ал аны только мындай басып бараткан эле көрөсүз го, аны тейпчи. А только линейкадан көрөсүз го, сүйдөгөнүнчү. Анын үйүндө да ошондой жашайт болуш керек деп ойлойсуз да. Сиз ошондой жашайт болуш керек деген кишинин үйүндө жашачу турбайсыз да. Бальбам крутой болчу экенсиңер да. Минтип айтат го, башкалардын көзүнчө ошо мектептегилерчи мамасы там мугалим болсо баарын строго урушат, а өз баласын эми акырын антип урушпайт да деп ойлойсуң го. Ошондой айтышат го. Кыйын, баарын урушуп коет, баарын көзү урушуп коет, но үйдөн антип урушпайт да, өз мамасы да депчи. Бирок айтып калышат да, чоң атам, чоң энем алар справедливо болчу экен да. Потому что ал мектепте баарына бирдей кайрылат, мисалы эки коюш керек, тиги кылбай койду, эки койчу экен. И наоборот айтышат экен да, үй көр, мен сени дечи экен да, үй көргөндө наоборот. Тилдерге караганда сен мени уят кылып окуп атасың деп урушчу экен да. Наоборот урушчу экен да, тилдерге карагандачы. Ушун үчүн баягы анан илгери заманда бир директор десе азыркы директордун эмеси образы өзгөрдү. Эми азыр баягы ооба эми башкарат, бирок эми биякта Бишкекте айрыкча башкача да. Тиякта деген баягы бүт айыл да ошол аяктын органикалык түрдө жашайт да баардыгы. Бирө ашып кетпейт. Бирдейби, бир калып. Анан баягы ашып кетпейт дегени моюн башын көтөрбөйт деген сөз да. Мындай аябай минтип албайт. Баары бири бирин сыйлап турат да айылда ушундай да. Анан ошол сферада баягы директор болуп чыккан соң сен ошого татыктуу болушуң керек деген сөз да. Ошол жер баш айлап ошол сый ошондой сыйланып жүрүшүң керек, анан эки жер ошончо кызматыңды кыласың да, баягы ошончо иш кылышың керек да, ошол даражаны алыш үчүн. Анан сырткары баягы эметпешке уят болбош керек да. Уят болбош керек, эмне дегенде ошол үлгү болуш керек да. Анан балдар да үлгү болуш керек, өзү да ошол адам үлгү болуш керек айылда. Анан ошол эле учурда баягы элдер менен жөнөкөй болуп калыш керек дегендей ошентип эле жүрүшкөн. Сиз дагы демек ошондой болчу экенсиз да, мындай типа көчөдөн мушташып кетпей. Жок, биз неберелерибиз да, биз кийин да. Болорчу эле. Биз уже кийин. Биз эми анын баарын мынтип деп угуп түшүнүп эле калдык да. Мен өз ата энемдин колунда да. Мен милиционердин баласымын деп ойлончумун. Мен милиционердин баласымын так дечимин да. Мага биринчиден өз атам мындай мага герой көрүнчү да. Супергерой бар го, ошондой көрүнчү да. Бир жолу троллейбустан үч бир мындай хулиган отуруп алышып баратышып анан баягы эмне бир бираз хулиганит этишти да, чоң чоң мындай башкача кыргыз эмес, орус эмес, мындай бирнемелер болчу. Анан мынанчы бирнерсе хулиганит этишип бир кызга тийишкен анан папам бою да өтө узун эмес, тигилер узун болчу, анан үчөөнү үч жака чачартып салган да. Ошолорун көрүп алып анан анча мынча жерден баягы райондун эмесин карап турчу да. Бирдеме болуп бир какой то проблема болсо папама келишчи да, милиционер депчи. Апам барып алып чеччи да ошол проблемаларынчы, даже супергерой экен да дагы. Бирөөнүн аялын сабап атса барып алып тигини кайра эметип ушинтип баягы защита этип жардам берип жүрчү. Папам мага герой да всегдачы, азыр чейинчи герой дечимин да. Мен мындай башкалар папалар андай эмес деп ойлончумун да, мындай баягы эки ушундай деп ушундай болчу. Бирок ошол эле учурда ошол заман менен алганда эми 95-жылдан вообще ошонун тегереги да арыраак то есть берирекчи эме милиционерди милиция кишинин аялы болуш да оор да. Бул мамам, өз мамам ошонун артында турган бүт
Үнчен тиги милиционер деген азыркы заманда бираз сыйлабай калышпады ортодон а деп пак деп гай менен салыштырып анан тиги гай акча алса бүт милиционер сөз түйт а ооба вот анан кийин тигинти минти деп анан баягы коомдо өзгөрүп кетти да ошол заманда биринчиден статус бийик болчу ошого жетиш да оор болчу да анан ошол жерде кармалыш да оор болчу да мен билишимче ошондой милиция деген статус такыр башка болчу анан сырткары чын эле алганда оор оор эмне дегенде зарплата кокон тыйын ал кезде мынтип алып бирөөнөн зарядка ала албайсың алам дегенде деле эч ким жок да акча эч ким бербейт да ал кезде бербейт чисто эл үчүн иштейм деген эме да булчу анан ошентип жүргөн учурда анан ошонун артындагы кыйынчылыкты көрсөтпөй жылмайып жүргөн бул мен өз мамам бүт анан чыдап анан ошол статусту да кармап баягы жакасын агартып дегендей жакасын агартып анан баягы бизди жашаганда да аябай эле оор жашадык да бияка келгенде дагы оор болчу да мындай последний кусок нанды мынтип бөлүп дегендейчи мамам ошол баарыбызды жеткизип анан эң чоң баягы баатырлык бул жерде неме экен да мамам деген ошол бизге биз кыйынчылыкта жашап атабыз деген эмес да биз оор жашап атабыз деген эмес да мага бул жок дегенди айтпай эле коеюн азыркылар күйөөсүнүн кулак мээсин жеп салып атпайбы блогер болуп күндө суши жеген аялдардын деген күйөөсүнө биз кыйналып атабыз дечпайбы 14-нчү болуп атат деп азыркы илгерки салыштырганда вообще невозможно биздин энелерибиз менен азыркы кыздарды ошол жерде ошол проблеманы балдарыбызга бизге мына братьичкам кичинекей болчук да ошол проблема болуп атат дегенди көрсөтчү эмес да сонун эле болуп атат даже сезбей эле чоңойгонсуңар биз түшүнчүк эми баягы башка балдар карасаң тиги шоколад жеп жүрөт автоматы бар оюнчугу бар дегендейчи эми баягы ошону жакшы түшүндүрүп кетчи да баягы болот анын эмнеси бар экен депчи бир күн аласың ойлоп коесуң көрө бересиң деген сыйпчи ошо түшүнтүп мынтип баягы бизди мынтип бөлөп алып келген да баягы проблема көрсөтпө болбосо ошол милиционер үйүндө еще вдвойне тяжело да баягы мындай эмне дегенде соодагер болуп кетиш оңой болчу мисалы любой момент ошону баягы таштап алып туруп мисалы соода кылсаң дордой темасы кылсаң кичине жеңилирээк болчу да жашоодочу кичине кээде бир колбаса жеп дегендейчи келгенде наның немерээк дегендейчи милиционердин үйүндө жок андай болчу эмес мен ал убактысы кругы сетке ошол жерде жүрмөй проблема ошол кезде криминал жаман болчу ошолор менен күрөшүү жаштар дейт ошо пам ушул кездеги подростоктор проблемаларын айтып атчу ал баягы такыр жаман болуп кетчү да анан ошо менен эле жүрмөй да анан келек биз жүрөбүз ошону билдирбей анан тыл деп ошон үчүн баягы милиционер военныйлардын эмнеге эркектер аялдарына ыраазы болуп жүрөт да дайым эмне деген ошол тыл деген тыл деп айтып болот ошол үйүн карап берип ошол терек жетти анан мунун статусун атын кармап беришет да намысын коргошот да аялдичичи анан мамам ошентчи да билгизчү эмес бизге да билгизчү эмес терек жетти да баягы жылмайып жүрүп ошон баары жакшы деп ошону чыдап өтүп берчи да анан экинчиден ошо атын түшүрбөй кармап бериш керек да любой жерде жүргөндө мисалы папамдын сөзүн өйдө кылып кармап берип ошо ушул жерден башталат экен да көбүчү эменки пайгамбарыбыздан сурайт эмеспи эле кимдин жакшы көрүш керек десе энеңди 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 үч жолу айтып анайынан атаңды дейт го ошо үч жолу айткандыгы ал энең сени төрөгөн үчүн эмес эми төрөгөн любой эле кишиди даже бүт баары эле төрөйт да эми сүт бергенден эмес ошо тарбиясынан дейт да тарбия да вот карабайсызбы сиз айтып бергендей сиздер негизи жок болуп атса дагы бирок жоктой чоңойгон эмессиңер да анткени мамаңар үчүн да мамаңар ошо тарбиясы үчүн ошо тарбия үчүн пайгамбарыбыз үч жолу айткан дейт да ошол болот да мынтип ошо чогуу отуруп болбосо эми жаш анан эми каалайт да каалаганын кылышат каалашат да баягы негизи э аял кишитинби эле мындай романтикада жүргүсү келет гүл алгысы келет э мындай бир чыр саякат кылгысы келет э болот да башкалардай болуп шуба кийгиси келет бирок ошонун баарын баягы неметпей киргизбей ошонун баарынан баягы туюп э шүгүр кылып анан еще бизди дагы ошондо үйрөтчү да көп жерденчи ошондо дагы көбү ошол эле маалда ошол ошо жашоону көргөндөрдө мынтип үйрөткөндөр бар экен э кийин ошо коомдо жолугуп атпайсызбы баягы өзүңдүкүн бербе сени сындырбаш керек сен эң күчтүүсүң өзүңдүн укугуңду корго сен күчтүрөөксүң сен деген алдантпа ушинтип үйрөттү да аны өзүмчүл кылып үйрөттү да ал күчтүү болуп үйрөндү да бирок ал башкаларга кайдыгер эме эмес да мындай кайрымдуу эмес да көбү кайдыгер да наоборотчу калды ал башка иши да кошунаңбы двоюродный брат дегенде да ойлонушпайт да бар ушундай эле туурабы же жокпу бар го а бирок ошол заманда тескерисинче үйрөткөндөр бар экен эй жулунба уят болбош керек
Тигинип бе, ал даба депчи. Ур даба бирөнүк ачкасыңбы? Алма же дегендейчи. Анан ба ошон үйрөтүп келген да. Ошондо дагы туфлиңди таза сүр дегендейчи. Ошондо ошо жерде эме суу жок болуп атса, тиги көчөгө оролуп жуулуп кел дегендей да. Ба, бүт ошонун баары үйрөтчү да. Ошон мындай. Өзүнчө деңгээл анан мындайча айтканда эмне болуп калды? Эмне деген сөз менен атасы болот мына. Ошо мамам мен да эле сонун үйдө өзүнчө бир королевский семьяда өскөндөй өскөм да. Үйдө түз отуруудун баарын үйрөтүп келген да. Болбосо жашаган жерибиз айтып эле коеюн. Жеген нанбыз, мондай кичинекей бир нан да. Бирок ошол жерде баягы кашык, вилка жуунуп, колду жууш керек, тишти жууп жатыш керек, зарядка кылып туруш керек, жылмайыш керек, адамдарды сыйлаш керек, учурашыш керек, ошон баарын үйрөтүп келген да. Жана айтат го, эненин тизеси биринчи медресе депчи. Ушу дейт да. Эненин тизеси биринчи. Эне деген ошо отуруп алып эң биринчи үйрөткөн аа тамгадан баштап, анан эл коомдо кантип сүйлөш керек, сыйлаш керек, маданият ушу бүт эне үйрөтөт экен да. Ушундай экен да. Баарын эметчи. Бир немени эстер айтып берейин. Бир немени эстеп кеттим. Мисалы. Ушундай бир кыйынчылык күндүн бири да. Ушу көнүп эле кылабыз. Эми бар жок, биз айтчы, ооба, тээт өлө. Байып кеткендер бар, аны өзү берет дегендейчи. Анан заман келет дегендей, анан экинчиси бирөөнүкүн жебеш керек. Өзүнүкүн болсо ошого чыдап өтүш керек дегендейчи. Анан ушундай замандын убактын бирөөсүндө 5 эле сом бар. Анан ошол күнү нан дагы чай да түгөнүп калтыр да. Нан да эми мисалы чай бар болсо, нанды акыл чүчүк бир эптеп алып жеткизип, мисалы папамда кээ бир айда бир айланып келип кичинекей бир залпатасы анан мамам берет. Аял киши распыляет атат го үйдөнчү ошону жеткизип чүчүк деп анан. Ушинтип атып барам 5 эле сом бар дейт мага. Жаныш деди. Мен кичинекеймин. 4-нчү класс эптен максимум. Негизи күчүрөөк болушум керек 3-нчү класс башка эмне дегенде ошо жерде жашаганда биз 5-нчү класс болгон мен уже бияка учкумга өтүшкөм да. Значит тиякта да 3-4-нчү класс бир 2-нчү класс башка анан жаныш деди. Тиги братчикам кичинекей вообще. Үчөөбүз биз үйдө. Анан мамам айтты 5 эле сом бар жаныш деди. Анан чемпион деген чай болчу анчалык кичинекей болчу. Ошол где то бир 1 жума 2 жумага жатчу да чай. Анан нан да түгөнүп калды анан чай да түгөнүп калды деди да. Анан магазинге мен барып калчумун бирден соң магазинге мен жөнөтүшчү да. Анан эмне 5 сом деди. Өзүң таңда деди да чайбы же нанбы деди да. Нан болсо урсабыз тойгузабыз бирок анда суу менен ичебиз деди да. А чай алсаң 1-2 жумага жетет деди да. Эми нан бирдеме болуп да эми келебиз жана бирдеме болуп папаң ала келиши мүмкүн эртең болушу мүмкүн нормальный деди. Бирок чай 1-2 жумага жетет деди да өзүң таңда деп жөнөттү. Мен жаман атып өтсүн үйгө барып магазин жетчек деп өлө ойлондум да. Колумда 5 сом эми болбосо пацансың шоколад алып жеби жегиң келет да ал келсе кайдан анан так азыр нан алам. Как раз бир нан келчи да. Нан аламбы же чайбы деп ойлонуп баратам кечке. Эй дедим азыр нан алсак жетип калабыз. Аны өлчү чай ичели дедим да чай кепке ичебиз. Эми баягы кичинекей кезде чай ичели деп айтылып кыргыз ошондо ба чай ичели чай ичели тамак сыякты басып берем десе го застолье уже есть дегендейчи анан бир нече жолу да. Анан бир түгөнүп калат анан бирок суу менен ичкендей мындай кызыксыз элестетилет го суу менен чай нан дегендейчи анан эй чай алам анда деп туруп көпкө жетет да азыр чай алдым. Үйгө келдик чай алдым мамам десе а молодецчи чай ичебиз нан деле жейбиз нан деле кечке жиберген деле зыян дегенсип жанагы чайды алып жүрүп чай ичебиз деп ачып пакетке ачып ичинен 5 сом чыгып атпайбы ошол кезде призменби чемпион деген эме кылчу ушундай призовой кылчу кээ бир чайлардын ичинен акча чыгат дечи да ичинен кайра 5 сом чыгып атып анан кайра нан барып кел ошондой уже история эсимде калган эле мышал биздики деле ошондой эле болчу биз деле бир комнат негизи вообще квартиралап жашачубуз вообще квартиралап жашачубуз папам деле эмне иш кылат экенин билчү эмесмин мамам деле эмне иш кылат экенин билчү эмесмин папам эми мугалим болчу башында анан кийин мугалим болбой алган анан эми ошол учурда эмне иш кылышты деле билбейм бирок жаңы квартира алдык анан эми жаңы үй алдык анан ал үйдү чоңойттук бирок мындай эми сиз айтты мындай типа башкалардай болуп өлө бирем акча таап атканда эле жумушубуз жок болчу да соода кылчу базарда соода кылчу апам бирок ал соодага биз дагы чыкчубуз да мен дагы чыгып соода кылып калчумун анан көрчүмүн бир күндө там допустим бир 500 сомдой соода болчу ал 500 сомго кайра эле товар алып келчү да ушундай болчу анан бирок ошентип үй алганыбыз тметиген мисалы сиз айткандай ошо апабыз бизге билгизбей эле элден калбай сонун жашап эле үй жетип эле
Ошон балким ошондон дагы, балким ошо биз сиз айткандай, оо мына жетпей азыркылардай болуп жетпей атат, менде 15 iPhone жок дебей, жакшы жашай берген үчүн Аллах Таала бизге бере берди, бере берди. Жакшы болуп калды. Азыр да мисалы сиздерки жакшы эле да сонун. Шүгүр да. Ичинде сиз айткан элден калбай деген сөз туура таптыңыз да, ошол айыл кишилер, ошол баягы апаларыбыз элден да калтырытпай. Экинчиден эми тигип өзүнүн балдары да кантип барабы биз кыйналтабыз дебейт да, аяка дагы сонун ошентип бирден болуп ончукта болчу, ошентип шоколадтын деле чыкко кээде бир, э? Ошентип почтун деле чыкчукко, сүрөткө чыкчу, элден чынды калган жокпуз, эмнеси менен калдык? Ким сүрөткө түшкөн жок? Баары сүрөткө түштү. Ким оюндоктурго барган жок? Бардык. Конокко бардык. Башка жактар бияктарга бар чыгып турабы? Эмнебизди алып берген жок? Алып берди го, сумкабызды алып берди, кийимибизди алып берди. Эмне? Ким окуган жок? Баарыбыз окудук го. Турабы? Кийимдерибиздин түрүн алып берип атты, кээ бир жакшы көргөндөрү деле алып атты. Биздики ишо чөөз удаа болчубуз да. Чөөздү бир времяда багып, бир времяда үчөөбүзгө тең сабак мисалы нерселерин алып бериш керек болчу, бир времяда үчөөбүзгө тең кышкы бут кийим алып бериш керек, куртка алып бериш керек болчу. Аябай да кыйын болду да. Бирок ошого карабастан, ошо сиз айткандай азыр парадты сиз эсеп атпайм, парадка чыгарда ар бирибизге акча берчү да. Болбосо каякта акча, биякта кийим жетпей атчу. Бирок акча жетчү, элден калбай ошо жеткиртип. Аны иши ошо үй алганыбыз, наркотик алганыбызды көрүп, мен азыр ал кезде билчү эмес экенсиз, бирок азыр ошо элестетип алып неме төрөм да. Айтчу эле деп. Анан канча бюджет ограничение болсо дагы ошону баягы бул бактылуу жашообуз эле болуп атат биздики, бирок муну жеткизебиз. Дальше бактылуу болуп атабыз. Бизден калган жокпуз эч кимден, аябай төмөн болуп кеткен жокпуз деп. Эми жалпы энени алганда эми бул билбейм, эми бул бир подкаст жетпейт, 10 подкаст жетпейт энени мактаганга, 100 подкаст жетпейт да. Чексиз. Өзүбүздүн өзүбүздүн күчүбүздү эле өзүбүз эмнени жеткизе алабыз ошону айтканга жетчебиз го. Башкача кантебиз? Премьер катары эле жанагынтип элестете алабыз. Энени эненин ыраазы кылыш, эненин сүтүн акташ мүмкүн эмес дейт го. Ошондо подкаст менен кантип кылмак элек биз ошо. Ким бөлө подкаст менен? Ошон үчүн эми бирок баягы подкасттын бул мааниси, баягы максаты жалпы элди сезгентип коюш да. Анан ошону көрүп балким ии деп ошол күнү чалып, хотя бы бир адам апасына чалып койсо жакшы да. Ооба. Подкастты көрүп дебей чалкын чапынмы чалып койсо сонун да. Ошол. А сиз апаңыз биякта эле да, барып эле турасыз да, э? Же чалып турабыз, чалып турабыз. Ооба. Ошондо эле аздык да. Аздык кылат чалган. Күн сайын чалган жарашат да. Күн сайын чалган жарашат. Анча чалынбайсың оо деп жакшы сүйлөйт го. Эмне чубага же ошонту айтчу эле го, үйүнө барганда апам вообще мага кызыксыз эле сөздөрдү айтат, бирок апамдын көңүлү үчүн угуп отура берем түнгө чейинчи. Түнгө чейин постоянно барган сайын мен жөн эле бир кошуналарды мен тааныбайм, ошо кошуналар жөнүндө айтып бере берет бирдемкелер дейт да. Бирок ошо апамдын немеси кансын деп угуп отуруп ал менен бесе да кылчу. Ошентип ошо апаңар менен көп сүйлөшкүлө деп айтчу да. Мам, кандайсыз? Жакшы. Жакшы. Жумуштасызбы? Жакшы. Эме жумушта жүрөм мен да. Интервью жакта. Ошол. Эме сүйлөшө аласызбы? Бир эме бирдеме кылып атасыз беле? Эмне кылып атасыз? Кабинетиңизден чыктыңыз эми эме сөз үчүн? Сөзүңүз жакшы эмеспи? Ну хорошо, мам, түстү кармабайын, э? Кирешти мээр жаштырыңыз. Жыгап сүйлөшүп алдым го сенин колдонуп. Жумушта эле. Иә. Кайсы эмне жумушта? Темир жолу иштеп. Ай. Сон. Чоң рахат. Апаңызга эме бирдемке айткансызбы? Обычно мындай уяла бересиз го, мындайчы. Анан камерага айтчу сөздөрүңүз болсо балким. Танең эме? Мен сизди жакшы көрөм деп айтып уяласың да ошол. Мамамды жакшы көрөм. Буларда ошол неме заманды, оор заманды өтүп калган үчүн дагы алар дагы канча кааласа дагы көп мындай бизди өттө эркелете албай калды да. Бирок ичинде сезип аткандарын биз сезебиз го. Ошол. Анан ушундай учурлар менен колдонуп айтып кала берели. Мамамды жакшы көрөм. Папамды жакшы көрөм. Өмүр жолушсун. Кудай таалам бейишти насип кылсын, эң бийик даражасын берсин. Ата энелерибизге ыраазыбыз. Баардык ошо бизди ушундай адам кылып, ушул даражага жеткизгенге.
ошол. Мамам бар болсун. Мамамдын мамасы, тайнем да бар. Ошо тайнем бар болсо, ошо тайнем да айбай. Сонун киши, канча киши, канча балдарын багып, ошо мамамдарды, ошо мамамга тайнем да. Тайнем өмүрлүү болсун. Тайнем, мен жакшы көрөм, өмүрлүү болуңуз, ден соолукта болуңуз. Дагы бир айтып кетейин. Аялымдын мамасына кайнэнеме да айтайын, апа, өмүрлүү болуңуз. Ушинтип тарбия берип, уймандуу кылып, жакшы адамгерчиликти кылып, тарбиялаган мен келинчегимди бизге ошол таптап шудара жеткизип берген апабызга ыраазыбыз. Ошол бар болсун. Жалпы апалар, энелер, жалпы эле айымдар, аял затына ушундай атайын назик кылып койуптур. А то биз эркектер бул дүйнөнү бат эле бузуп, сындырып, чачып салмакпыз, бири бирибизден талашып. Ошол энелерди атайын ушундай баланс болсун деп, гармония болсун деп энелер ушундай назик кылып, сулуу кылып, жан дүйнөсүн ушундай кооз кылып жаратып коюптур. Ошол аял заты жалпы ден соолукта болсун. Бурса ошол силер бар, биз бар. Амирлоо. Кино чыгатбы, көрсөңүз керек тизерине. Бардык дене көрсө керек. Руслан Акун режиссер байкебиздин Бейшенин таманда деген энелер жөнүндө, эне жөнүндө. Кино чыгат. Ошол кинонун жабык көрсөтүүсү жазында болот буюрса, сизди чакырабыз, биринчилерден болуп сизди чакырып атабыз. Билемил Бекен киносунда буюрса, жарайсыз. Ошо, ошонун кино негизи кино салт бар эмеспи? Тарелкага кол коюп, аны сындырмайчы. Ошол сыяктуу биздин да конокторго ушул тарелкага кол койдуртуп, анан Руслан Акун байкебиздин студиясына сактап коёлук. Сындырбайсыңар, э? Сындырбайсыңар. Мен угуп койрайын бе? Каяны угуп койрайын. Кайрыс, мына ал жакка деле. Пустой, кичине керек кылып. Все, чоң рахмат. Все, сизге рахмат. Сонун болду, майып жок. Мен сени сонча жакшы көрөм. Мен да сизди жакшы көрөм, апа. Мен да сизди жакшы көрөм да.